Bismillahirrahmanirrahim. Abdullah ibn Amr ibn al-As жана Abu Hurayra жана Айша радиаллаху анхадан мына ушул сахабалардан риваят кылынган хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: "Вайлул лил аъқаб минан нар", тамандарына суу жетпеген адамдарга вайл болсун, мындайча айтканда тозок болсун деди. Аъқаб бул буттун арткы тарабына, ошол таман тарапка, буттун арткы тарабына аъқаб деп айтылынат. Көп эсе адамдар бутун жууган кезде, дарат алып жаткан кезде буттун арткы тарабына суунун жетпей калуу коркунучу болгондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мына ушул жерге сууну жетип баруусун жакшылап жууга кызыктырып, жана ушул жерлерге суу жетпей калса бизди тозок менен от менен эскертти. Бул хадистин себеби кээ бир сахабалар асыр намазына шаша быша дарат алган кезде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам аларды көрдү. Алар дарат алып жаткан кезде буттардын артына, ошол буттун арткы тарабына, таман тараптарга суу жетпей, ошол нерсеге сахабалар кайдыгер болуп дарат алып жаткан кезде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам аларды эскертип: "Вайлул лил аъқаби минан нар", тамандарына, бутунун арткы тарабына суу жетпеген адамдарга тозок болсун, от болсун деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам катуу эскертти. Эми даратта жуулуучу кайсы бир мүчөгө суу жетпей калса, жакшы жуулбай калса, бул чоң күнөө экен. Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам тозок менен эскертти. Мына ошондуктан биз Аллах Таала көрсөткөндөй, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам көрсөткөндөй дарат алганга аракет кылуубуз керек экен. Мунун эми дараттын сүрөтү кандай алынуусу баарыбызга белгилүү эле. Хадистерде ачык айкын баяндалган. Бул тууралуу бизде маалымат көп. Ар бир мусулманмын деген инсан дарат алганды билет. Мына ошондуктан даратта жуулуучу мүчөлөргө суунун жетип баруусуна жана жакшылап жууп дарат алууга аракет кылуубуз керек экен. Сүннөткө ылайык албетте. Ал эми мына ушул буттун арткы тарабына суу жетпей калса, жана даратта жуулуучу кайсы бир мүчөгө суу жетпей кала турган болсо, тозок убада кылыныптыр жана бул чоң күнөө болуп эсептелинет экен. Анткени кайсы бир ишке вайл, тозок оту убада кылынган болсо, ал чоң күнөө болуп саналат. Мына ошондуктан даратыбызга, алып жүргөн даратыбызга кайдыгер болбойлу. Аллаху а'ламу бис-саваб.